Салам алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 24-декабрь. Мен силерге чөптөрдүн баасын тартып дагы билип берем. Видео лайк басып, колдоп туруңуздар. Ассалам алейкум! Качпаңыз, качпаңыз. Канча болуп атат? Элге кызмат кылып атабыз деп баасын айтпайсыңарбы? Качпай кызыксыңар. Канча болот? Түшүптүр да, туугандар. Жакшы, мына бүгүн жакшы жаңылык: 20 сом ылдый түшүптүр. 400 сомдон кем болбой атат эле. Мына аягына чейин баасын тартып берейин. Канча, байкелер, чөп? 360. 360. Жакшы. Чөп канча, чөп, байкелер, чөп? 380. 380. Бул эспарцетпи? Эспарцет. Аягына чейин бүт тартып берейин сиздерге. Чөп канча, байкелер, чөп? 400. Кымбат го, байке. Чөп канча, чөп? Азыр эле. Канча? 380. 380. Жеткирип да бересиз, 370тен да берем дейт. Да дома. Номериңизди айтып коюңузчу. 0504. 0504. 85 85 11. 85 85 11. Бизге чалып калып атат байкелер, чөп алгандардын номери барбы деп. Чалса, ала бересиздер. Мына ушул байкелер ала берет, сата берет, жеткирип бере берет сиздердин кызматыңыздарда. Болду, байке. Ассалам. Чөп сатып атасызбы? Сатып. Канакей, канча? 370тен беде. 370тен, экинчи чабык, таза экен. Номериңизди айтып коюңузчу. 702. 0702. 69. 69 55 90. Чөп арзандадыбы? Чөп көп го. Чөп көп, туугандар. Жакшы, сиздер үчүн дагы жаңылык кылып атам деп ойлойм. Лайк басып коюңуздар. 370тен турушуп атат экен, мына жеткирип берет. Чөп канча, байкелер, чөп? 350 экен. Мына дагы арзандады, туугандар. Тазабы бул? Таптаза. Номериңизди айтыңызчы, эң арзан сиздики экен. Номериңизди. Номеримди 0999. 0999. 73. 73 40. 50. 50. 350дөн дейт. Эмеде бар эле, мен үйүмдө бар эле. Мына бул байкенин үйүндө бар экен. Каерде үйүңүз? Немеде, Жон Арык. Жон Арыкта, э? Канча түк бар? Эспарцет. 180. 180. 180 сомдонбу? Жок, 180 штук бар. 180 штук бар, э? Ооба. Баасычы? Баасы эгер неме болсо берейин дегем, 400 болсо. Эй, байке, кымбат го Жок, базарда. билейин деп келгем, анан билбейм. Сиз кызыксыз, мына биякта 350 деп атат могу Жок, байке. Кызымдыкы бар да, анан кызым менен. Жок, азыр эл көрөт, чөп Кызым. алгандар. Сиз баасын базардан ылдыйраак кылсаңыз, сиздикин алып кетет. Болбосо бирден айдап кетпейби Жок, жакшы. кызым менен биринчи эме сүйлөшүп көрөм анан. Болду, ушу номерге чаласыздар. Номериңизди айттыңызбы жаңы? Номерим Айтыңыз. мен это билбейм да. Той аттадыңыз. Бияка жазып койгом. Канакей. Мына да номер. Мына, туугандар, могу номерге Мынакей. чаласыздар. Базар базардан арзан кылып бересизби? Ал үчүн эме кылам. Кызым менен Ооба, сүйлөшүп. кызыңыз менен сүйлөшүңүз дагы. Мына бияк 350 атат. Сиз 320дан кылып берсеңиз, сиздикин алып кетишет элдер. Чөп канча, байкелер, чөп? Байке, шеф. Чөп канча, жигиттер, чөп? 380. Таптаза экен, э? Мына баарын тартып бердим окшойм, туугандар. Видеого лайк басып коюңуздар.